Бир эки жумадан бери Инстаграм, Тиктокторго кирбей, кадимкидей эс алып калдым. Ушул Инстаграм, Тикток сыяктуу нерселерге кирсем эле, жалкоолук пайда болуп, башка нерселерди ойлобой, апатия, прокрастинация пайда болуп, шалбырап эле калам. Анан кез кез ушундай эс алууларды кылгандан кийин кадимкидей өзүмө келип, жумушка, деги эле жашоого концентрация пайда болот. Негизи бул ой менен көп адамдар макул болсо керек. Ушул Инстаграм, Тикток, Ютуб сыяктуу нерселер көп убакытты алат биринчиден, экинчиден, ошолорду көргөндөн кийин энергия кеткендей сезилет, жалкоолук пайда болуп, башка нерселерди ойлобой деле каласың. Бир видеону көрөм деп ойлойсуң, бир кезден кийин карасаң эле, жарым саат, бир саат өтүп кеткен болот. Айла жоктон эле кирем, эмнеге дегенде бул менин жумушума керек. Ушул адвокаттык ишмердүүлүктү, адамдарга пайдалуу нерселерди, жарандарга пайдалуу нерселерди таратып, ачык айтканда, өзүмдүн ишимди, кызматымды дагы сатып, видеолорду тартам, ошондуктан кирем. «Сенин бар экениңди эч ким билбесе, сенин сатканыңды да эч ким сатып албайт» деген сөз бар эмеспи. Ошондуктан аргасыздан ушул видеолорду тартып киргенге мажбурмун.